Рахмат, саламатсыздарбы? Урматтуу баяндамачы, сиздердин мына мыйзам долбоорлоруңуздарда жазылып турат жашыл шаарлар депчи. Эми жашыл шаарлар болгондон кийин ошого ыкташыбыз керек болчу да, айылына чөйрөнү, экологияны карап турупчу. Газ бул экологияга зыян да, элге зыян. А эмнеге силер ушул жакка көңүл бурбадыңар да? Мына электрикалык автобустарды алууга кымбат болсо дагы жашыл шаарлар деп жазып жатпайсыздар долбоордочу. Бул газдагы автобустар экологиялык стандартка өтө мындай бийик деңгээлде турган системалар деп айтылды да, баягы эксперттер дагы, анан ЭБР өздөрү дагы баягы өздөрү сунуштады. Ушундай бир долбоорлорубуз бар, газ моторлук машина ала турган болсоңор макулуңарды бергиле, биз карап чыгалы депчи. Электро деп атканыңыз да туура. Ал жак мен жана айтып кеткендей, бул АБР тараптан алайын деп атабыз. Баары бир бизге муктаждык 1,5 миң автобус. Но келип аткан хотя бы газда 200-250 автобус алып калсак дагы, биз жок дегенде 1000 автобус дагы алышыбыз керек. Анан бул биринчиден, экинчиден электроавтобустардын баасы 2,5 эсе кымбатыраак экен. 380 миңге чейин турат. Булардын окупаемости 20 жылга чейин болуп кетет экен да. Бул баягы европалык мамлекеттерде окупаемость баягы эме жол кирesi да кымбат да. А биздин жол кире менен муну акташ өтө кыйын. Бирок ага карабастан биз алабыз, ал автобустарды алып буюрса. Урматтуу баяндамачы, көрдүңүзбү айтып атасыз мына кымбат депчи. Эмнеге кымбат? Ошон үчүн ал адамдардын жашоосуна зыяндыгы аз да. Biz azından çorkop atpayız. Жогоруда депутаттар суроо беришпейдиби? Мына биз көрүп атпайбызбы биздин шаарыбыздагы автобустардын акыбалы кандай азырчы? Бул Бишкек шаары, бул Кыргызстаныбыздын борбору. Борбордо азыр бүгүн чыгыңыз кандай автобустар жүрөт, элдер ташып атышат. Ошонун сапатына биз көбүрөөк көңүл бурушубуз керек да. Мына азыр $130 миң алып атабыз деп атасыздар. Ар бир автобустучу. Эми ошон үчүн көбүрөөк сапатына бул чоң акча да. Bunu төлөш керек кийин. Ошого сапатына көбүрөөк көңүл буруш керек. Андан кийин биздин мамлекетибиз газ өндүрбөйбүз да бизчи. А келечекте электр энергия биздин мамлекетте арзан болот. Башка мамлекетке салыштырмалуу. Биз ошон үчүн көбүрөөк электро автобустарга көңүл бурушубуз керек да, урматтуу баяндамачы. Рахмат.